Токтогул Сатылганов атындагы Ош облустук китепканасында бүгүн Ыр Майрам акын Самара Насырова жан дүйнөсүнө тынчтык бербеген аркыл темадагы ой чалыптарын чагылдырган ырлары, ата-энеси, ата журту даңктаган жана миграция темасындагы ошондой эле түркүн түскө боелгон лирикалары Актандыр аталышындагы китебинде чагылдырган. Ушул Актандыр аттуу 5-нчи китебимдин бетер чагын жасап атам. Албетте мекенге келгенден кийин башкача бир сезимдер болуп атат. Ошол сезимдер менен бул китеп негизинен миграцияда жүргөндө, Москвада жүргөндө жазылган китеп. Ошону өзүмүн мекендештерим менен бөлүшөйүн деп атайын. Ушундай жазуучулар союзунан сөз баалаган, сөз таптаган акындарды, жазуучуларды деги эле кыргыз элин чакырып ушул иш-чараны өткөрүп атам. Москва кайрыктары адабий бирикмесинин ардагер мүчөсү, Карасуу кайрыктары адабий бирикмесинин жетекчиси, Москва жана Москва областында кам көрүү кыз келиндер кеңешинин башкы редактору, беш китептин автору Самара Насырованын чыгармачылыгынын өзгөчөлүктөрүнө токтолушту. Самара кызыбызды чындыгында билбеди элек. Бул кыз көрсө башка жерде жүргөн экен. Бизге өткөндө бир чыгармачылык кече болуптур ушул жерде. Ырларын окуду эле окурмандар, угуучулар аябай жакшы кабыл алышты. Көрсө ушул Москва кайрактары барып ал жерден таанымдуу бир топ түйшөлүү чыгармачылык болгон аркы көз карашы калыптанып ушул чыгармасы үчүн жоопкерчилик менен иштеп атыптыр. Азыр эки китептин автору экен. Анан ал жерде бир ырынды окуду эле бир угармандарга жакты. Андан кийин жактырып башкалар да ырын окушка аракет кылды эле. Мына бүгүнкү күнү өзүнүн чыгармачылык кечесин уюштуруп окурмандарды чакырыптыр. Бул кыздын ырлары ары сүйүүгө, мекенге арналган, ата энеге болгон ушунчалык кусалык, сагыныч аларды ушунчалык бийик көтөргөн, ушунчалык эргүү бар экендигин байкадык. Акындык тагдырдын өзү жараткылуусу. Элестүү айтканда өз кендигин өзү кескен, поэзияга ынтызар таланттарын катарына кирген дешти Самара Насырован. Акындын биринчи чыгармасы Эмгек майданы гезитинде жарыяланган. Андан бери бир нече мыкты чыгармаларды жаратып, бүгүн 5-нчи китебинин ачылыш аземи өттү. Самара Насырова деген кызыбыз мына Кыргызстандан чет жакта жүрсө дагы кыргыздын нукура ички дүйнөсүн ар бир инсанга тааныш темаларды көтөрүп ошону ыр аркылуу ырдын тили менен адамдын ар бир көрүүчүнүн ар бир окуучунун китеп окуучунун жүрөгүнөн түнөп таба тургандай ыкмаларда жазып жүрөт да. Ошонусу менен мен неме бул Самаранын чыгармасына көп көңүл бурайм. Окуганда дагы мисалы эргип окуйсуң да. Бүгүнкү чыгармачылык кечеси өтүп жаткан кыз жаш болгонуна карабастан ушул эки элдин тизгинин бир кармап аял да болсо Россия жазуучулар союзунун мүчөсү, ошондой эле Кыргызстан жазуучулар союзунун мүчөсү, беш китептин автору, чыгармачылыгындагы бир өзгөчөлүктөрү ырлары, канаттуу ырлары. Мындай сагынуу, кусалык бөтөн элде жүргөндүктөн мекенге болгон сагынуу, кусалыкты аябай өзгөчө берет. Жазган чыгармаларындын баардыгын деле сүйүү темасына кайрылабы же башка темаларга кайрылабы мекенге болгон сүйүүсүн ачык айкын даңазалап бере алган чыгармаларын көп окудук да. Поэзия аалымына сугарылып жан дүйнөсүн байытып Актандыр китебиндеги жаңы эмгектер менен таанышууга бүгүн мүмкүнчүлүк болду. Жаңы жыйнактан өзүнүн жан дүйнөсүнө жакын тааныш акындын сезимтал жүрөгүнөн жаралган туундулар көркөм ой жүгүртүүгө каныккан ырлардан күч кубат жана дем энергия алышты. Гүлжана Жыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.